Учурда психологиялык жардамга коронавируска чалдыккан адамдар алардын жакындары гана эмес, жалпы коомчулук муктаж болуп жатат. Буга байланыштуу Ош жана Бишкек шаарларында калкка психологиялык жардам көрсөтүү үчүн атайын борборлор түзүлгөн. Мында кызматкерлер элди кайрадан түстүү жашоону түзүүгө үндөп жатышат. Өзүнө күндөлүк күн тартибин түзүп алыш керек. Эрте менен эрте турам, зарядка жасайм, тамакка даярданам, эртеңки тамакты берем, балдар менен китеп окуйм, сүрөт тартабыз, оюн ойнойбуз деп мына ушундай өзүнүн бир күндүк позитивдүү күн тартибин түзүп алууну сунуштап атабыз. Анан албетте бейкуттуу уйку болуш керек. Уйкусу албетте чың болуш керек. 7-8 сааттык нормалдуу уйкуда инсан ошол адамды биз сунуштап атабыз, жакшы уктаңыз деп. Ага кошумча элдин позитивдүү болуусу чоң жардам берет. Психологтордун айтымында мындай кыйын учурда дүрбөлөң болбой, стресске чалдыкпай, ден соолукка зыян келтирбей маанай көтөргөн жакшы нерселер менен алектенүү керек. Биздин илгери ата бабалар айткан эмеспи, жакшы ниет жарым ырыскы деп. Ошондон канчалык жакшы ниеттер жасап, мен бүгүн жакшымын деп жылмайып, гүлүп, күлкү дагы бул өзүнчө бир терапия да. Мына ушуларды жасап, баягы өзүндөгү өзүнүн организмин өзү күчкө салыш керек. Өзү ошого самовнушение деп коет, ошого өзү ишеним жаратыш керек. Мына ошону өзү колго алыш керек. Мына ушундай учурда гана адам өзүнө өзү жардам бере алат. Албетте, оор кырдаал элге таасир этпей койгон жок. Адамдар акча, тамак аш жагынан гана эмес, психикалык жактан да жабыркады. Ал эми жарандар ошондой учурда эмоцияга алдырбай, тынчтыкты сактап, жаман нерселерден обочолонуп жатышкандыгын айтышат. Мурдагы эле жашоомду кылып атам, эрте менен зарядка, тамак ашты мурдагы дай эле ичип. Ошо телефон чукулап, телефондон китеп окуп, ошентип алаксытып атабыз. Азыр карантин көбүбүз эле кыйнап койду, акча көбүбүзгө жетпей калды. Баягы кыжалат болбой, күлүп, көңүл көтөрүп жүргөнгө аракет кылып атабыз. Көп баягы ошондой негативдүү жаңылыктарга көп маани бербей атам. Психологиялык борборго кайрылган жарандардын 70% Бишкек шаарынан, ал эми Акчачы Жолдошова күнүнө 20га жакын адамдарга кеңеш берүүгө жетишип жатат. Кеңеш сурагандардын көпчүлүгү илдетке байланыштуу коркуп, дүрбөлөңгө түшүп жаткан адамдар болушууда. Азыр кайрадан дагы коркуп атам, себеби күч ала атпайбы деген мындай дүрбөлөңдөр болуп атат да. Албетте мындай адамдар, мындай жарандар да бир аз болсо да баягы иммунитеттин алсыздыгы болуп атат, анан өзүндөрүнө өздөрү ишенбөөчүлүгү болуп атат, анан өздөрүнө өзү тыңдоочулук болуп атат, дагы эмне болуп кетти, кай жер эмне болду деген өзүндө көңүл бур. Ошон үчүн албетте булар алектениш керек. Психологтор жогоруда айтылган кеп кеңештер айта келгенде оңой болгону менен жасаш кыйын экенин айтып, күнүнө бирден эрежени ишке ашыруу аркылуу адам өзүн жеңсе болорун кошумчалашат. Ал эми психолог, психотерапевт, психиатрлар саат 8:00-дон кечки 20:00 чейин элге аралыктан жардам көрсөтүшөт. Мээрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.